Мен азыр Бельгияда кетип атам да. 2 километрден кийин Люксембург. Бул дагы өзүнчө мамлекет, суверендүү мамлекет. Бельгиядан Люксембургка өтүп атканда эч кандай КПП, эч нерсе жок да. Бүт эле мына Евросоюздачы. Булар Евросоюз. Ушул нерсени көрүп, мынау таможенный союзуңу урдум дегим келет экен да. Мен түшүнбөйм да, эмнеге бул жакындашабыз, жакынбыз, таможенный союзбуз дешет. А бир мамлекеттен, мисалы үчүн, Казакстандан эле Кыргызстанга же Кыргызстандан Казакстанга өтүү бул тозок. Эмнеге? Мына мен уже азыр, мына азыр 500 метрден кийин мен Люксембургка кирем да. Мына знак 90. Эч кандай бир мындай бирөө жарым тоспойт сени, эч нерсе кылбайт мына. Соглашение нормальный кеткен да эми булардачы мына. Мына мен уже Люксембургка кирдим. Люксембургка кирдим мына. Даже мына навигатор айтып атат. Люксембургка кирдиң. Таанышасыңбы жол жоболору менен депчи. Кантип түшүнсө болот, биз таможенный союзубуз эмне, анан кийин ушу элди кыйнай берген эмне?